Эме, ГАМАЗдарды кийип десеңиз. У энең ГАМАЗы, бул өзүм эле баткенский национальный түк. Мына күйөөмө чыккандан бери көйнөктөрүмдү алмаштырып бердим. Наркылардын көйнөгүн кие берип, уруша берип, ызы чуу болдук. Элим туруп калайын. Мына кара, сону мына гүлдөрүн көрдүңбү? Ооба. Наркы көйнөгүмдүн гүлдөрү күн карама экен. Мына көйнөк сонун экен, мына. А, жаңы алып бердиби? Жаңы алып бердим мына. Мен ого тийдим, сразу алып берди да. Ал күйөөм менен жакшы, сонун, бул ичпейт. Чекпейт, Ой, главный карасаң. спортсмен. Охо. Бул ырдабайт, бийлебейт, Ана. анекдот айтат. Настроениям түшкөндө күлдүрөт. Кудай сизге эми бак айтып. Ой, бак айтмак түгүл, так айтты. Сонун болду. Бул жерде токтоп калдың, э. Жерде мен атымы Токтокан койдум, мурун Тоня эле да. Азыр атым Токтокан да. Анда сонун болуп тур. Сонун болуп Аябай сонун болуп атат. Мындай тез тез жашап атат, сонун болуп атат. Наркы жетимдер карызды ала берип тур, ала берип тур, ала берип тур. Мына жерге үйүп коюп тур, элим туруп калайын я. Ана камалып кеткен акыркы жолу мөл булакка мени коюп алып коюптур. Төлөп атабыз күйөөм экөөбүз мына ызылдап эле. Жок, главный токтоп калганыңыз жакшы. Ооба, токтобосом токтотту. Күйөөм билет экен, эй, сенин эрге тийип, чыгып, тийип чыкканыңды мен билем деди. Эми деди, шымыңы кысып жашагын деди. А, шымыңызды кыспасаңыз эмне болот? Шымымы кыспасам, күйөөмүн камчысы бар экен, мынандай. Жок, мынандай. Жо, мынандай экен. Сенин молотогуң канча болот? Э, койсоңуз, камчы мындай эле болот да, э. Мен көргөнмүн, күйөөмүн камчысы мынандай. Мына.